Кытай чынаалы кызы Кытай өлкөсүндө окуп, иштеп, айымдар үчүн өзгөчө сыпа, укалоонун жана терапиялардын түрлөрүн өздөштүрүп келген. Учурда болуп жаткан стресс, чарчоо, чалыгуу, тынчсызданууну жазуучу айымдар үчүн Лотос сыпа салонун ачкан. Бул жерден сиз ырахат алып, ден соолугуңузду чыңдап, жан дүйнөңүздү жашартып кетесиз. Бизде спа релакс терапия, именно эс алдырып, нервный клеткаларды бошотуп, ошого арналган. Азыр биринчиден башты тарап баштайбыз сизге. Эски клеткалардын алмашуусуна өбөлгө түзөт да массажер тарактар. Атайын гуаша, нефрит, кварцевый тарактар, ошолор менен тарап, баштагы нервный клеткаларды ойготуп, регенерацияга жардам беребиз. Атайын баштагы кан айланууну, клетканын алмашуусуна, жаңы чачтардын пайда болуусуна жардам берет. Кичине тыткансып ачат да эски клеткаларга. Айымдар өзгөчө үй бүлө, бала чака, жумуш, убакыттын бат өтүшү, күнүмдүк күндө кайра кайра болгон рутина, ошолордун айынан аябай чарчайт да айымдар. Анан ошого именно спа релакс терапияны өзү ачканбыз. Булар айымдар келип эс алып, эс алуу менен бирге дарылык жактан мындайча айтканда лечение алып, физический, психологический, нервный фонду нормалдаштырууга атайын арналган бул салон. Бизге бир гана жаштар, боюндагы баралар эле келбестен, возрасттагы улгайган апа эжелерибиз да келет. Өзгөчө кош бойлуу аялдарга да. Алар эми буюрса дагы келечектеги баласын күтүп, кичине стресс болуп, нерв болуп, кыйналып аткан моментте именно келип эс алып кетүү аларга эң жакшы плюс да. Өзүнүн да ден соолугуна, балдардын да ден соолугуна жаратылыштын койнунда келип эс алып, энергия алып, анан кайра үй бүлөсүнө, ошол жашоого жаңы дем менен, жаңы эс алган, жашарган боюнча биздин спадан чыгып кетүү да. Бетке кам көрүүгө өтөбүз. Булчуңдар түшүп калат да ылдый көздөй. Биз ошону кайра көтөрүүгө, лифтинг берүүгө, кайра тренировкалоого аракет кылабыз. Техника баардык спалар азиатский болгону менен биз продукцияны жакынкы мамлекеттердикин алабыз. Анан өзгөчөлүгү именно башты жууп, бетти жууп, моюн, арка, желке дегендерди жууп берүү менен өзгөчөлөнөт да. Жууганда да жөн эле жууп койбой, терең тазалоо кылыш керек да. Күнүмдүк турмушта адам өзүн өзү жууганда терең жуубайт да, үстүнтөн жууп эле, анан кургатып эле кете берет да. Биздин миссия ошону тазалап жууп берип, эски өлгөн клеткаларды жаңыртканга өлгө түзүп бериш керек да. Эскилерди түшүрүп, мисалы, адамда проблема болсо, мисалы, баш териси проблемный болуп, какач болуп, же болбосо жана кытышып, бир нерсе көйгөй болсо, ошону чечкени биз жардам беребиз да. Атайын өзүнчө спанын түрлөрү бар. Ошол спа менен биз алардын көйгөйүн чечкени аракет кылабыз. Эс албастан жөн эле лечение катары да кетет да. Обязательно баш жууп атканда массаж менен жасайбыз. Массаж өзүнүн методикалары бар. Кичине баштын өзгөчөлүктөрүнө жараша жуулат. Кээ бирде катуураак кармаш керек болот, кээ бирде жумшагыраак кармаш керек болот. Турмушта эме кылат да, оор жүктүн баары ошо арка жел, ошо баш оору жакта да. Ушул спалар баш ооруну, арка жел оору жакты, стрессовать этип аябай баш ооруган моменттерди жазат. Мен чачка сыйпаган, мисалы, маска, кондиционерлер пардын астында жакшыраак иштейт. Спа салонубуздун аты Лотос деген себеби, лотос өзү Азия мамлекеттеринде көлчүк жерде өсөт да. Өзү болотодо болгондо тээ түбүнөн өсүп чыгат. Гүл ачылып чыкканда бир гана ошол гүл ошол жерге, болотого көрүк берет да. Бир ошол гүл үчүн гана суктанасың да. Аял заты деле ошондой, өзүнө кичине көңүл буруп, кичине энергия алып, эс алып турса, ал деле өз үй бүлөсүнө, айлана чөйрөсүнө ошондой көрк берет, сүйүү берет. Негизи ысык пардан кийин сөзсүз түрдө контраст суу керек да. Кан тамырларга кан келди да ысыкта, анан кайра ошону кетирип, кан тамырларды иштетиш керек да, булчуңдарды, тамырларды. Жылуу муздак, жылуу муздакка жууса жакшы да негизи. Өзүңүздөр байкагандай, мен азыр «Лотос» айымдар спа салонунда болдум. Процедура бүткөндөн кийин сиздер үчүн атайын ар кандай чөптөрдөн жасалган чайлар берилет экен. Андыктан ар бир айымга биз дагы сунуштамакчыбыз. Мына ушундай турмуштун түйшүгүнө бөлөнгөн же болбосо үйдө бала менен олтурган же иштин үстүндө болсоңуз дагы, кичинекей убактыңызды өзүңүзгө бөлүңүз. Жашарганга, ар кандай оорулардан арылганга жана ошондой эле рахат алууга кезек же мезгил келди десек болот. «Лотос» спа айымдар салону бир гана сиздер үчүн кызмат кылат. Эгерде айым бактылуу болсо, анда ар бир үй бүлө мүчөлөрү дагы бактылуу болот. Алтынай Шайдылдаева, Эсен Үсенов, Таңкы СТВ.